накталай емес төлемге толугу менен десек десек жаңылбайбыз бул өтө сонун система болду мисалы үчүн накталай эмес төлөмгө жыйырманчы августта кирдик та он тогузунчу августка карата күнүгө он миң гана жүргүнчүбүз жанагындай накталай эмес төлөм менен төлөп келген калганы бүт баягы план деп антип мынтип ушу биздин айдоочуларыбыздын чөнтөгүндө калган ошондуктан бирден бир себеби ушу айдоочулардын баягы эң баш саботаж кылганы баягы накталай эмеске өтпөгүлө мындай кылгыла мындай кылга деп болбодубу бир троллейбусниктер менен биз бир сыйра эмоционалдуу сүйлөшүп келдик ошо бирден бир себеби ошол болгон азыркы күндө күнүмдүк транзакциялар жүз элүү миң болду жүз элүү миң он беш эсеге өстү күнүгө бул сан өсүп атат демек биздин жарандарыбыз ушул накталай эмес төлөмдү кабыл алып атат эми албетте анын бул накталай эле алып қойып аткан көрініш аз эмес андайлар болуп бар да эле бирок бул мыйзамсыз бул накталай он бир сом төлеген ақша бұл өзүн өзі алдау болып эсептелет анан мамлекетти алдоо болуп эсептелет себеби ушул айдоочунун чөнтөгүндө калып атат айдоочулар эч качан бул кимдин көбүрөөк жоопкерчилиги болуп атат айдоочулардыкыбы же жарандардыкыбы албетте айдоочулар себеби айдоочу деген эми муниципалдык транспорттун кызматкери да талап колыш керек талап коюш керек айланайындар мындай бизин а системага өткүлө деп айтат эле бирок ал айтпай эле унчукпай эле эми булар берип кетип атпайбы деген эле жооп да эми биз буга бөгөт коюп атабыз биринчи ноябрдан баштап жанагындай бир жолку төлөм деген сунуш киргизилип атат азыр мисалы үчүн накталай эмес он бир сом болуп атса бир жолку төлөм накталай төлөм жыйырма беш сомго көтөрүп салып атабыз ошондо биздин жараныбыз ушул жыйырма беш сом төлөгөнүн ордуна кой мен электрондук форматта он бир сом төлөп коеюн деген чакырык болот ошондуктан баягы накталай төлөмдүн эмесин азайтып баардыгын ушу электрондук системага өтө турган бир бирден бир эффективдүү стимулятор деп эсептейбиз бул демек ишке киргизели деп атасыз ишккири унуш буюрса ишке киргизилет бул биринчи ноябрдан баштап ошону биз киргизебиз деген ойдобуз ошондон улам баягы биздин жарандарыбыз толугу менен накталай эмес системага өтөт деген ниетибиз бар а негизи эле жалпы жол кирени кымбаттатуу боюнча дагы сөз болду эле да ушу жаңы автобустар келгенде качанкыга пландап атасыздар анан канча суммага көбөйүшү мүмкүн бул эми азыркы күндө биздин Ә, баягы процедурный моменттерде каралып атат ушул ә, баягы коомдук талкуудо анан кийин биздин ә, жергиликтүү парламент карап чыгат бишкектин шаардык кеңеши карап чыгат биздин сунушубуз ушул жыйырма сомго такалып атат себеби жыйырма сом азыркы күндө ушул бир жүргүнчүнүн өздүк наркы өздүк наркы себестоимость орусча айткандачы бул баягы запчасттардын жана гсмдин баасынан келип анан айдоочулардын дагы айлык маянасын элүү миң сомго көтөрдүк эки жарым эсе аны эсепке алышыбыз керек ошондон келип чыккан ушу эксперттердин биздин айтылган эмеси корутундусу ушу он тогуз сом сексен тыйын ушу жыйырма сом тегереги силердин азыркы бир жүргүнчүнүн өздүк наркы азыркы күндө биз он бир сом биздин жарандарз төлөп атат ооба калган тогуз сомун мэрия өзүнүн жергиликтүү бюджетинен берип атат ан субсидия дотация деп ошондуктан биз жана өткөндө айтылып кетти интернетте жүз отуз алты миллион ущерб андай мындай андай эмес бул ущерб эмес бул именно дотация менен субсидиянын өскөн саны ошого чейин болуп атат бирок биз улам улам эле дайыма эле дотация субсидия деп жүрбөйбүз да хотя бы өздүк наркын төлөп турса биздин жүргүнчүлөрүбүз менимче туура эле болсо керек өткөндө биз сурамжылоо жүргүздүк ушул жыйырма сом боюнча биздин жарандарыбыз ушу элүү беш пайызы колдоп беришти бирок бир гана булардын талабы коомдук транспортту бизге комфортный кылып бергиле шарт болуш керек сөзсүз түрдө түзүп бергиле де албетте биз анын иштеп атабыз шарт түзөбүз эң биринчиден шарт түзүп туруп анан кийин бул маселе